урматтуу энелер, ардактуу эжелер жана карындаштар. Сиздерди Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын жана жеке өзүмдүн атымдан жаз менен кошо келген 8 март эл аралык аялдар күнү менен куттуктайм. Үй-бүлөңүздөргө ар дайым тынычтык, бейпилдик, ынтымак болсун. Аял заты үй-бүлөдө гана эмес, өлкөдө да тынычтыкты, стабилдүүлүктү, ынтымактуу жана мамлекеттин гүлдөп өсүүсүн камсыздай алган кубаттуу күч. Кыргыздын көптөгөн кыз келиндери эр жигиттерден кем калбай, мекенди коргоодо жана мамлекеттүүлүктү сактоодо арбын иш жасашып, жана шеригинин алдында же артында эмес, дайым жанында болушкан. Эркин демократиялык багытты тандап алган азыркы жолубузда да энелерибиздин ушул асыл сапаты баарыбызга таяныч болууда. Бар болуңуздар, дагы бир жолу майрамыңыздар менен ден соолук, узун өмүр жана бакубат жашоо каалайм. Турмушуңуздар бөлүнбөсүн, ырыскыңар төгүлбөсүн, жамандык көрбөй, жакыныңар менен бирге бактылуу өмүр сүргүлө. Силер ага татыктуусуңар. Рахмат, урматтуу депутаттар.